Лайк. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер. Биз сиздерге Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Мирмахмудов айыл өкмөтүндө турабыз. Мирмахмудовдон Ислам чыкмакчы. Исламдан күчтүү өспүрүм чыгат экен бул чыгарылышта. Бизден алыстабай байкап туруңуздар. Ислам жакшы өспүрүм чыгарам деди, өзү дагы мына келип калды. Кандай өспүрүм экен, сиздерге эми маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, байкап туруңуздар. Сиздерден болгону лайк болсун, туугандар. Мына Исламдан маалыматын сурайбыз, жеткирип өтөбүз, суроолорду беребиз. Жаккан болсо, экранга номерлерди жазып калтырабыз, сөзсүз байланышып алып кала бересиздер, туугандар. Мынакей, бизден алыстабаңыздар. Өспүрүмдүн жоон жолпусу келатат, мынакей, туугандар. Ислам, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Расул аке, кандайсың? Охо, күчтүүсү чыгат окшойт бул чыгарылышта. Өспүрүмдүн күчтүүсү чыгат. Өспүрүм чыгат дедиң эле, сүрөткө туруш эле мунун. Саламат. Жакшы, аке. Кандай, Ислам, иштер жакшыбы? Рахмат. Өткөндө бирөө ушул жерге бир жума мурда келип, бир атын тартып кеттик эле. Ошол эмне болду? Ошодон баштабайлыбы чыгарылышты? Бир укама бердим аны. Ушул жерде эле калдыбы? Ооба. Ол кетти, бул келдиби? Ооба, ол кетти, бул келди. Бул өтө жоон нерсе экен, а? Ооба, Расул. Туяктары да кара туяк экен жаныбар, а? Тору кашкасы дагы борсок, үзүк кашкабы жаныбар? Мурдунда дагы бар экен, кашкасы дагы өзүнө жарашкан экен, а? Сынына сөз жок. Эми бул породасы кандай эми, Ислам? Мындан маалыматты берип баштайлы, көрүүчүлөргө айтып. Аке, бунун породасы донский менен кара байыр аралаш. Донский менен кара байырбы? Ооба. Бул эми каяктан келип калды? Аке, бул Бишкектен келген. Бишкектен. Жашы кандай анда? Аке, бул жашы 3 жаш. 3 жашпы? Качан, жаңы эле үйрөндүбү же? Жаңы үйрөндү, аке. Бул Жаңы үйрөнчүк. Жолго салып койдук муну, Расул аке. Жолун тапты. Ооба, жолун тап. Бияка кайтсаң, аяк күн болуп калат экен, Ислам. Жолун тапты, аке бул. Бою канча чыгат, бою жаныбар? 1.60тан жогоруда, аке. 1.60тан жогору экен. Мындай өзү бою сабылаты айтып турат, сыны жакшы экен. Ооба. Кара туяк. Буга кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи? Аке, кайманатын өздөрү коюп алсын. Өздөрү коюп алат. Ооба. Калла жайында экен, а? Бар жок жайында, аке. Кабактары. Бар жок жайында. Наракка бурсаң, сорларын, туягын айлантырып, тегеретип тартайлы. Токтотуп тур эми ушундай, Ислам. Үстү кандай, үстү? Толук, аке. Үстү толобу? Ооба. Чаткаяктары, путу, колу тазабы? Ооба. Туяктары. Бар жок таптаза, аке. Уа, эч нерсе, ишик Эч дагы жок. айыбы жок, а? Жок. Расул аке, бул азыр 3 жаш ошончолук, аке, үстү тола. Бул эртең дагы Өсөт, өсөт да, кудай кааласа. Ооба. Эми өспүрүм нерсе да, келечек алдыда. Быйыл топко бир-бир салып үйрөтсө боло берет экен Болот, анда. болот, аке. Болот. Жүрөгү кандай, жүрөгү мындай Жүрөгү курчтугу? аке, зор жүрөгү эм, зардасы эм зор, аке. Зардалары зорбу? Кыйнабайын деп атам да, кичине чыгып туруп калган. А, туруп калганбы? Ооба. Эми наракка бастырчы анда, басыгыны көрөт экенбиз да мунун эми, а, бүгүнкү чыгарылышта. Мынакей, көрүп турасыздар. Жылоого түшүнүп калган окшойт, а, жылоону. Ооба. Бар жокту билет, аке. Мынакей, көрүп турасыздар өспүрүмдү, быштыны байкап туруңуздар. Болду эми бул, токтот. Колго жооштугу кандай эми? Аке, өтө. Жебичи. Жебич, аке, мына дөнөсүнө чыгып турат. Бар жогу жайында. Эми кыскача эле маалымат беребиз. Калган маалыматты өзүңөн алат. Ооба, алат. Жоон жолпусунан келген, мына көрдүңүздөр. Бышты өтө. Көкүрөктөрүн кайрадан алып эме кылсам, туяктары таза экен. Жебичине жооп дедим мына, Ислам. Быштынын баасыны бышырыңыздар эми, туугандар. Быштынын баасы канча болду, Ислам? Аке, буну жеңил эле коем, аке. Жеңил элеби? Ооба. Өзүнө жараша элеби баасы? Жараша коем. Онда кымбат. 2700 дедим, аке. 2700 доллар. Ооба. 2700 доллар кеми болот экен, туугандар. Мына быштыны көрдүңүздөр, кыска маалыматты берип өттүк. Калган маалыматты Исламдан аласыздар. Азыр кайтканда номерлерин дагы кайталап өтсөк, Ислам номерлерин сурайбыз. Басыгыны көрсөтүп өттү Ислам. Калган маалыматты биз айткан дарекке келип көрө бересиздер. Ислам, номерлерди айтсаң. +996 менен аке. +996 менен. 0550. 0550. 13 13 15 аке. 13 13 15 номери менен байланыша бересиздер. Мынакей быштынын баасын бышырып калыңыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.